Сүйінбек Абдуллаевичке берилет. Geçiler Kamil Abdurazak'na sizlerge tereң ыраазычылык билдирем. Мына бир канча мыйзам долбоор биз кабыл алып атабыз. Бирок кыргыз элинин бул сүймөнчүгү, сыймыгы бул Манас эпосу. Манас эпосу Кыргызстанда көп окубайт, бирок чет мамлекетте көп адамдар окуйт. Ким кимсиң десе биз Манас дегенди билесиңби дейт, чет жакка барган туурабы? Ошол жактан ушу Манастын биз урпактарынан болобуз дейбиз. Мына биз эми Саякбай, Каралаев, эпосторун жаш кезде бардыгыбыз айтып келгенбиз. Мен мына Жусуп Мамайдын 8 варианттуу мына том китебин окудум, Жусуп Мамайдын. Акыры келип Сомбелекке такалат экен. Сомбелек баатырыбыз түркмен кызын жактырып үйлөнөм деп атканда чоң согушта ушу найза менен такымына жеп анан ооруп жаракат алып ана үйлөнбөй өлүп калат экен да, Сомбелек келип токтойт экен биздин баатырларчы. Мына ушу Жусуп Мамайдын варианты боюнча. Бул нерсени урматтуу Мирлан мырза өкмөт менен биргеликте тегерек дагы стол кылып туруп даңазалашыбыз керек бул нерсеничи. Камил Абдуразак, сизде түшүнүңүз бар абдан. Даңазалап бунучу жана айтып атпайбы биздин урматтуу мына Илимпоз агабыз акча да берилбейт, көрүнгөн эшигин каккалап акча сурайт. Уят. Бул уят нерсе биздин. Туура. Эгерде ушундайга алып барса, анда бул уят нерседе Кыргызстан, кыргыз эли үчүн. Ошон үчүн мына сиз абдан туура мыйзам долбоорун жазып атасыздар, ушу мыйзам долбооруна камтылып кетиш керек. Финансированиясы бардыгы жакшы. Жанагы Жусуп Мамайдын вариантынан да алыш керек. Мына Асыл Бача, Бек Бача, Чигитей деп айтып атат ал жерде баатырлар турабы? Анан Сомбелекке такалып атабыз. Биз эми Семетей, Сейтек деп Манастын урпактарды окуп келгенбиз. Ошо ал жактан да дагы даңазалашыбыз керек биз Манас ким болгончу. Анан кийин мына өкмөттүн өкүлдөрү уят бул Манастын, Манас урпактарынын атын коньяк, аракка беришчи. Бул уят да бул нерсечи. Ким ушуну уруксат берип атат ушу? Жооп бериңиздерчи. Ким бар Алмаз Акунжан ушул? Ким берип атты ушу уруксатты? Коньяк, аракка, Манас, Семетей, Сейтек берип атасыңар. Саламатсыздар. Бул боюнча негизи мыйзам кабыл алынганга чейин ушундай уруксат берилип кеткен экен. 28-жылга чейин кыргыз патенттен товарный знак, товардык белгини алышкан экен. Анан биз дагы ушул маселени чечүү үчүн биз дагы сунуштап жаткан мыйзам долбоорунда ушул маселе каралган. Атайын тартип мыйзам кабыл алынгандан кийин атайын тартип иштеп чыгып, ким тарабынан кандай берилет, кандай жолжолоштурулат, ошонун баары тең ошол тартипте каралат да. Биз ушул мыйзамда ошол норманы киргизип жатабыз азыр. Эми урматтуу өкмөттүн өкүлдөрү ушуну карап, жакшы экен мыйзам долбооруна киргизип, бул такыр уруксат бербеш керек. Бул уят болот. Биздин эң сыймыктанган ушу Манас бабабыздын атын коньякка же аракка берип турганчы, бул туура эмес. Урматтуу демилгечилер, Мирлан мырза, Камил Абдуразак, бул мыйзам долбоор абдан жакшы. Бүгүнкү күндө идеология бизде аксап атат. Идеология жок Кыргызстанда, биз аксап атабыз, алдыга жылбай атабыз. Эгер идеология жакшы болсо, биз өнүк өсөбүз дагычы. Кайсы мамлекеттин идеологиясы жок, ал өнүкпөйт, өспөйт. Кыйкырып атабыз, ана кылабыз, мына завод, фабрика салабыз деп. Эгерде мамлекеттин идеологиясы жок болсо, ал мамлекет өнүкпөйт. Ошон үчүн буну абдан жакшы иштеп туруп, биз да сунуштарды берели, биз дагы жардам көмөк көрсөтөлү. Бул жакшы, жогорку деңгээлде алып барыш керек бул мыйзам долбоорун. Рахмат сиздерге, ишиңизге ийгилик. Рахмат, Сүйінбек Абдуллаевич, рахмат сизге, чоң рахмат.